Болсун! Жолдош Кыргыз Республиканын коргоо министри! Пайдубалы бекем болсун, ар дайым ушул госпиталда жүрөгү болобу, ден соолуктарын чындап, биздин аскер кызматкерлерибиз бир топ имараттарды жаңыдан куруп баштадык. Ошол оборудованиясын алганын алдында турабыз. Кудай буюрса, заманбап бир аскер госпиталынын бири деп эсептелинет. Ири долбоорлор ишке ашып жатат. Ошонун баары тең эмненин белгиси? Бунун баары тең эң биринчиден элибизде, жерибизде тынчтыктын белгиси. Тынчтык болгондон кийин ушинтип өнүгүп өсүп, экономикабыз көтөрүлүп, экономика көтөрүлгөн соң ушундай мүмкүнчүлүктөр да пайда болуп атат да. Жаңы имараттарды куруп, жаңы техникаларды алып, баарыңыздарды ушул бүгүнкү аземиңер менен куттуктаймын. Кудай буюрса, ошол 2 жылдын ичинде салынып бүтүш керек план негизинде. Элибизде, жерибизде ар дайым тынччылык болсун, элдин арасында биз тынч болуп жүрө берели, эң негизгиси ынтымактуу бололу. Чоң рахмат. Тынч тур!